Салам, достор! Бир сонун проект чыкты, мен да рисковать этип көрөйүн дедим. Бул жакта акча салып иштейт экенсиздер, без вложений иштесеңиздер болот экен, бирок аркаңыздардан реферал каттап, ошондон түшкөн бонуска вип алып иштесеңиздер болот экен. Дагы бир жолу эскертип айтып жатам, риск бар, бирок өзүм дагы рисковать этип иштейин деп чечтим. Азыр көргөзөм сиздерге, кантип акча салыш керек экен, кантип акча чыгарыш керек экен, ошол эле кантип регистрация болуш керек экенин үйрөтөм. Регистрация болуу аябагандай эле оңой. Азыр мен бул ссылканы видеонун астына коюп коем же болбосо менин телеграм каналыма катталып алсаңар болот. Ошол жака биринчилерден чыгарып, анан YouTube каналыма чыгарам. Андыктан видеого лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Анда эмесе, кеттик. Ошол ссылканы басасыздар. Басканда эле браузер тандайсыздар дагы, киресиздер. Бул жака московский номер менен, Кыргызстандын номери менен, Казакстандын номери менен регистрация болсоңуздар болот экен. Бул жака өзүңүздөрдүн номериңиздерди жазасыздар, анан бул жака болсо сыр сөзүңүздөрдү жазасыздар. Сыр сөзүңүздөр дегенде пароль. Парольго бул өзүңүздүн туулган күнүңүздү, айыңызды, жылыңызды жана атыңызды латын тамгасында жазып коюшуңуздар керек. Бул жерге болсо ушул код туруш керек: 666 956 жана 15 деген цифра туруш керек ушул жерде. Анан «Эсепти түзүү» дегенди басасыздар дагы, андан кийин регистрация болосуздар. Эч жерге код келбейт, болгону ушундай эле номериңиздер менен регистрация болосуздар. Анан «Кирүү» дегенди басасыздар. Киргенден кийин мен уже катталгам, ушундай болуп киребиз. Мына, киргенден кийин мына могу жерде басасыздар «Толуктоо» дегенди. «Толуктоо» дегенди бассаңыздар, мына буякта 2610 сом болот экен сом менен. Анан USDT менен, Binance менен толуктасаңар болот же болбосо М банк картаңыздар менен толуктасаңыздар болот. Тандайбыз, тандагандан кийин «Толуктоо» дегенди басабыз. Баскандан кийин мына ушундай «Эсепти алышы» деп ушундай болуп чыгат. Мына, «Карта номер» дегенди «Көчүрүү» дегенди басасыздар дагы, М банкка кирип, ошол карта номер менен толуктайсыздар дагы, андан кийин чекти ушул жака прикреплять этесиздер. Анан «Сактоо» дегенди басып койсоңуздар эле, уже балансыңызга акча түшөт. Виптер боюнча маалымат бере кете турган болсом, вип 30 долларлык күнүмдүк пайда 1,30 доллар болот экен, 120 күн иштейт экен. Ошол эле 50 долларлык вип, ал дагы 120 күн иштейт экен, күнүмдүк киреше 1,8 доллар болот экен. Ошентип кете берет экен. Бирок мен сиздерге азыр только ушул 50 долларлыкка чейин гана рисковать этиңиздер деп кеңеш берет элем. Анан эгерде ушул бир айга жетпеген 20 күндө эле актайт экенсиздер өзүңүздөрдүн эмеңиздерди, салган акчаңыздарды, андан кийинкилер жалаң гана пайда болот экен. Так, «Ижарага алуу» дегенди басасыздар. Жалпы киреше 216 доллар болот экен, 120 күн, 3 айда. Андан кийин калган виптерди алып иштей берсеңиздер болот. «Ижарага алуу» дегенди басасыздар дагы, «Ижарага алуу» дегенди басасыздар, анан «Успешно» деп чыгат. Так, азыр муну өчүрүп коеюн. Так, мына, могул жакта «Долбоор» дегенди басасыздар дагы, мына, 50 долларлыкты ижарага алуу дегенди басасыздар. Андан кийин киреше ушул. Так, бул автоматтык түрдө 24 саатта бирден өзү түшүп турат экен. Анан акча чыгарууда болсо минималдуу акча чыгаруу 5 доллар болот экен. Анан азыр чыгарып көргөзүп берем сиздерге. 5 доллар, «Банк карта» дегенди басасыздар, «Бир заматта» дегенди басабыз. «Банк картасын салыңыз» дегенге өзүңүздөрдүн номериңиздерди жазып койсоңуздар болот: 707 73. «Жөнөтүү» дегенди басабыз. Мына, 5 доллар уже чыкты деп турат. 24 сааттын ичинде акча түшөт дейт, бирок кээде 24 саатка чейин эле түшүп калат. Ошондой оңой эле. Мына, чыгаруу жолу дагы. Анан кийин акча толуктоо болсо, көрсөтүп бердим. Анан могул жакта бөлүшүү дегенди бассаңыздар, муякта нускалаш деген турат. Ошону бассаңыздар, өзүңүздүн рефералдык чакыруу шилтемеңиз чыгат. Ошону башкалар менен бөлүшүп, алар акча сала турган болсо, 50 доллар сала турган болсо, 5 доллар түшөт, 30 доллар сала турган болсо, 3 доллар түшөт. Ошентип 10 адам чакырып, аркаңыздардан VIP 1 алсаңыздар болот. Видео түшүнүктүү эле болду окшойт. Менин видео каналыма, ой, YouTube каналыма лайк басып, комментарий жазып жана ошондой эле Телеграм каналыма катталып алыңыздар. Ал жактан акча салган жумуштарды дагы, акча салбаган жумуштарды дагы чыгарып турам. Андыктан баарыңыздарга ийгиликтүү күн. Телеграм каналыма кошулсаңыздар, мен WhatsApp группанын ссылкасын таштайм же болбосо мага личкама чыксаңыздар, мен силерге WhatsApp группаны бере турган болом. Андыктан баарыңыздарга ийгиликтүү күн.